Кутмандуу күнүңүздөр менен ардактуу достор, биздин каналдын катталуучулары. Биз адаттагыдай эле дагы эле ушул коомдо белгилүү болгон белгилүү инсандарды жана ошондой эле өзүнүн жакшы дагы ар кандай түрдүү жактары менен өзүнүн эл алдында популярдуулукка жеткен, коомчулукта үнү таасирдүү болгон, жүзү белгилүү болгон адамдар менен маегибизди улантмакчыбыз. Бүгүнкү маек өтө кызыктуу жана сиздерди эриктирбейт деп ойлойм. Себеп дегенде биздин коногубуз да ошондой кызыктуу адам. Анда эмесе бүгүнкү коногубузду тосуп алалы. Бүгүнкү мейманыбыз белгилүү активист Бакай Кашкарбаев болмокчу. Саламатсызбы Бакай мырза? Куш келипсиз биздин студияга. Көптөн бери көрүнбөй калдыңыз, жок болуп кеттиңиз. Ортодо бир баягы элдер айтып калат, мындай какыс кукус менен чото Бакайды мындай көп сүйлөбө, аз сүйлөбө дегендей кылып койду деп. Бирок биз чалдык, маекке чакырдык. Эч кандай эчтеген тоскоолдугу жок, шыр эле макул болдуңуз. Рахмат. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер. Кадырлуу кыргыз элим, кандайсыздар? Мына эми ошол биринчи эле суроо. Ортодо жанагыдай болбодубу? Сиз суралып чыктыңыз. Анан ошондон кийин чын эле ушул бийлик тараптан баягыдай аны сүйлөбө, муну сүйлөбө болду деп токтотуп калдыбы сизди? Эми өзүңүздөргө белгилүү болгондой биз коомдо көйгөйлөрдү көтөрүп, ар кайсы мамлекеттик ишкана учрежденияларга барып, жанагындай элдин көйгөйүн, үнүн жеткизебиз деп ар кандай окуялар болду. Бизге азыр кылмыш иши козголуп, тергөө бүтүп, ишибиз сотто. Ошо кылмыш иши кандай сиздердики эмне негизде козголду? Мында кандай мыйзамсыз эмне иш боюнча? Эми аякта бизге 5 берени коюлган. Бизди жанагы сот, прокуратура өкүлдөрүнүн өмүрүнө коркунуч келтирдиң деген берени бар. Бирөө мектептеги хулиганство боюнча. Дагы бирөө Минэнергода, карылар үйүндө ушундай бир 5 иш бар да. Сиздер баягыдай чоң мындай бир бугуп жаткан бир чоң бир жырткычтардын мына куйругун баскандай эле жерлерди айтып турса, майлуу сүттү, мисалы прокуратура, мектеп ошо менен бирге эле азыркы мындай коррупция чоң өнүгүп аткан. Анан дагы эмне карылар үйү дедиңиздер, баягыдай мындай абратын отчету жок жерлерде да. Ошо жерден эмнеси мисалы бирөөнүндө кайсындай, мисалы ошо прокурор кызматкерлеринин ким тарабынан ушундай арыз берип атат? Сиздер кимдердин өмүрүнө коркунуч келтириптирсиздер? Бул окуя Көлдө болгон. Көлдөн ошо биз өзүбүздүн Facebook баракчабыздан бир кайрылуу жазганбыз. Ошондон ошого кылмыш иши козголгон. Прокуратура жана сот органдарынын иштеген кызматкерлердин өмүрүнө коркунуч келтирди деген. Бу сөз менен. Сөз менен. Силер бычак менен кууган жоксуңар артынан. Таш алган жоксуңар. Анан мындай да эми сиз бу жерде президенттин активдүү колдоочусуз. Болчусуз. Мындан кийинки азыр позицияңызды мындан кийин азыр сурайбыз да. Анан ошол эле учурда ушул революцияга жакын камалып да чыктыңыз, баягы мурдагы бийликтин кысымы менен, туурабы? Анан ошондон кийин эле баягы элдик көзөмөлдөп чыгып, ушу Кыргызстан ичинде көп эле көйгөйлүү маселелердин аркасында иштеп аттыңыздар. Аркаңыздарда аздыр көптүр эл турду, колдоду, кээ бирөөнө пайдаңыздар жакшы эле тийди менимче. Бирок ошол эле иштин уландысы болдубу же бир кандайдыр бир ушу азыркы сиздер өзүңүздөр колдоп аткан бийлик жоопко тартып аткандан кийин или кандайдыр бир мындай махинация жолуна барып кеттиңерби? Мисалы биздин кыргыздын түшүнүгү боюнча Бакай менен Бекзат камалууга мүмкүн эмес да. Азыркы түшүнүк боюнча. Анан кокустан эле ушундай кармалды деген бир чоң сенсация болуп кетти. Шоу деп ишенбегендер да болду. Бул эмне себептен ушундай болду? Эми бу жерде баарыбыз мыйзам астында бирдейбиз. Баарыбызга мыйзам бирдей болуш керек. Кылмыш иши тергелип азыр сотко өттү. Муну только соттун гана укугу бар. Ак кара деп айтышка. Карага да айтышка. Анан эми коомчулукта эмеде ар кандай сөздөр айтыла берет. Бизде бүгүн эле мына Садыр Нуркожоевич өзүнүн өкмөттү чогултуп заседанияда айтты. Баарыңар мыйзамдын астында бирдей болосуңар. Кырыша-пырыша деген болбосун.
кыргыз элине ак таза иштегиле деп. Анан эми биз колдоочусу болуп эле андай мындай өзгөчө статуска ээ болуп калбашыбыз керек. Жок, ошол маалдачы жанагы сиздер элдик көзөмөл болуп атканда бир кандайдыр эмоция менен баягы улам кайрылуулар чыгып атты, кыйкырган үндөрүңүз көрүп аттык. Эми күндө болбосо да бир жумасына 2 жолу сөзсүз чыгат эле. Биз Бакай деп лентада Facebook'tan сөз көрчүбүз да. Анан ошондон кийин эле бир кандайдыр бир сиз чыкканыңызга да көп болду сиздин. Азыр ошо жана сурак болуп атат деп атасыз. Ошондой эле такыр токтоп калдыңыз да. Эгер ошол элдин укугун коргоп, мына ушуну туура эмес кылып атасыңар, муну туура эмес кылып атат деп башка элдикин коргоп атасыз дагы, анан азыр өзүңүздүн сотко жакындаганда чото өзүңүздүн мындай праваңыз боюнча мындай элге кайрылуу, мындай үн катпай жатканыңызчы. Бул бир эмес 5 иш деп атасыз, Ошо 5 иштин кача бирөө боюнча да мындай элге эч кандай мени бул жерде монтип калп эле мондай кылып сурап атышат, мондай болот, бул мыйзамсыз деген нерсени айтпай атасыз. Эми азыр биздин жанагынтип кайрылып, монтип элди көйгөйүн көтөрүп эметкенибизди мурунку баягы ичип жеп көнүп алган жемкорлор жактырбайт аны. Анан азыр эми биздин ишибизди ушинтип элге жарыялап, мондай болуп мага угунтук болуп атат, тигиндей мындай деп мен аны ал ишти кылгым келбейт. Өзү бизге азыр мамлекетке стабилдүүлүк, тынчтык керек. Баягыдай эми биздин жанагындай кылган ишибизди мындай түшүнүп атышат да, бул бийликке каршы иштеп атат. Ушинтип көрө албагандар болду да, биздин эле мекенчилердин арасынан. Сен президентке каршы чыгып атасың, сен жаман көргөзүп атасың, тигинтип атасың, минтип атасың деген эмелер айтылды. Анан баягы Кыргызда жакшы сөз бар. Ооруну жашырган өлүм ашкере кылат дегенчи. Анан азыркы ооруну жашырып жата берсек, бул акыры мындай эмеге, жакшы эмеге алып келбейт да. Бул Кудай буйрса ошондон бери мына прокуратураны 2 жолу чогултту президентибиз. Сотторду ротация кылып атат, прокуратураларды ротация кылып атат. Эми ошол чечкендин аракетинде болуп атат да. Бизде ушу менен эле маселе чечилбей атат да. Мисалы сиз ушундай иштердин арасында жүргөн киши катары сизге маалым да бул нерсе. Мисалы кече эле ушу жердеги жанагы кызды зордуктоо боюнча ушундай бир кылмыш иши козголуп туруп, анан соттон бошотуп жиберди. Ал сот ишинен кетти. Анан ошо ротациянын же болбосо баягыдай соттордун, анан же ушул биздин жаңы бийликтин орногонуна мына 1 жылдан ашып баратат. Ушул убакка чейин дагы эле баягы сот системасында кыймыл болбой атканы элге көрүнүп атат да. Муну сиз кандай чечмелеп бересиз? Муну эми мындай түшүнүш керек да, бул сиз айтып атпайсызбы, ротация кылгандан эчтеке өзгөрүлбөйт атат деп. Туура аны эл деле ошондой айтып атат. Өздөрү ошол соттор, прокурорлор биягынан жүрөгүн Кыргызстанга болгон мамилесин ротация кылыш керек да. Жаңы президент келди, монтип жаңы доорду баштайын деп атат. Элдин эмесин ишеничинен кетпейин деп атат деп өздөрү мындай карап президентке анан түздөлүш керек да. Ошентип өздөрү ичинен оңолуш керек анан. Президент ал көлгө алып барып же тиги Баткенге алып барып койгондон өзгөрүлүп кетпейт ал адам. Президенттин көптөгөн тапшырмалары бар. Көп тапшырмалары бар. Баягы эл ичинде деле айтылып атат, мунун тилеги жакшы деп мындай неме кылып атат да. Бирок көп тапшырмаларды элдин астында убада берип атат. Мисалы бир эле мисал айталы, жанагы ушул күнгө чейинки баягы басылынып алынган жерлер, ошо кожоюндукка өткөн Кызыл китебин май айына чейин бүтүрүп бергиле деди. Жок, ага чейин эмес, мына кечели өкмөт үйүнүн астына Васильевка айыл өкмөтүнүн элдери келип астыга чыкты. Бизге кызыл китеп эмес, даже арызыбызды кабыл албай атат деп. Ушундай нерселерди чыгып атат. Бул бир эле мисал. Мындай мисалдар толуп атат да. Эмнеги себептен президенттин эл алдында берген тапшырмаларынын көбү суу кечпей атат. Аткарылбай атат. Азыр ошол эле Ак Ордонун озунгандары дагы деле баягыдай кичине бир шакты эртерээк таштап, орусча айтканда шустрыйлары астыга озуп кетип атат деле, баягы кайра эле артта калган эл болуп атат да. Муну мен аткаруудагы кемчиликтерди айтып атам. Президенттин саясатына сабаташ деп эле түшүнөм. Ошол жергиликтүү айыл өкмөттөр, акимдер, ошону тергеп аткан тергөөчүлөр, сот прокуратуралар
атайлап эле саботаж кылып атат. Кече күнү ошол Аламүдүн районунун жана мамлекеттик каттоо кызматкеринен келди. Бизде бул видео материал бар. Алар 2 жылга чейин биз бере албайбыз деген сөздү айтты. Биз силерге 2 жылга чейин документ бере албайбыз деген. Президент майга чейин булардын кызыл китебин колуна бергиле деп айтты элдики. Биз эми үй бере албагандан кийин жок дегенде салып алган үйүн мыйзамдаштырып бергиле деп атат. Ошол боюнча мисалы эми бул чоң кызматкер эмес. Бунун баягыдай ошол мамлекет жанагы госрегистрдин кызматкери деле, мындай өтө чоң эмес. Бир райондун гана госрегистринин кандайдыр бир орун басар сыяктуу. Ошолор ошол сөздү айтып атат да. Бу жерде президенттикин укпастан кандайдыр бир өзүнүн жетекчилигине баш ийген деп атат да. Бу жерде президенттин кадыры түшүп калып аткан жокпу элдин алдында? Ушул иштер боюнча. Албетте түшүрүп атат да. Ушундай чиновниктер ошого окшогон сиз айтып жана белгилеп кеткен бул бир эле мисал. Бир эле мисал. Жер эле боюнча, жер эле боюнча. Кече президент коопсуздук кеңешинде 97% акчаны урдап жүрүптүрсүңөр Айыл банктан. Бүт дыйкандарга жетчү эмес экен акча деп ошол жерден тиешелүү кызматтарга тапшырманы берди. Эми мындан ары кредитти ошол дыйкандардын колуна түзмө-түз тийсин деп 10 миллиард сомду бөлүп берди бюджеттен. Бирок тилекке каршы ошол акча дагы убагында тийбей калды да дыйкандардын колуна. Убагында эмес, кээ бири арыз берип отказ алып атпайбы мындан. Мен дагы айылда тиричилигим бар кишимин. Мен дагы бир туугандарым көп айылда жашайт да. Анан бу жерде чыккан жаңылык менен мен аларга звонить этем. Бизде президент момундай деди, тур. Десе аяктан кайра отказ келет. Каякта акча, эмне акча? Ал айтылды, ал качан келери белгисиз деген. Президенттин мисалы баса белгилеген нерселери бар да, мына баланчасына чейин дегендери менен. Ушулар эмне үчүн ошо региондорго чейин дагы деле жетпей атат? Муну эми биринчиден область губернаторлор, президенттин ыйгарымдуу өкүлдөрү, акимдер, айыл өкмөттөр, айыл чарба министрлиги, бүт тиешелүү Айыл банк, ушулардын баары жапа тырмак килишип, кошо колун узартпаса жалгыз бир президенттин сөзү менен ошо бир азыр айылдан айтып эле атышат. Мурункулар эле алып атат акчаны. Ошол мурунку ким алып жүрсө ошолор эле алып атат. Алар еще баягы жолунда билип алган экен дагы. Эми азыр алар президент айтпадыбы деп, наоборот азыр алар кичине жеңилирээк кылып алып атат да, мурдагыдан дагы оңойраак. Анан ушул өзүнүн айткандары, ушундай берген буйруктары ушундай аткарылбай жаткандыгы президенттин алсыздыгы эмеспи? Эми мисалы губернатор деп коелу, бир областтын губернатору. Президент тапшырма берип атат. Президент тапшырманы берип атат. Ал айтып атат, акимди күнөөлөп атат. Аким айыл өкмөттү күнөөлөп атат. Ушинтип бири-бирине шылтаган окуя болуп атат да. Жок, эми ушуларды азыр бизде мындай жазага тартуу мүмкүнчүлүгү канчалык деңгээлде болуп атат бүгүнкү күндө? Эми тетиги баягы акыл жетпеген тетиги өйдө жактагы Акаев Ширшовго чейин мен айтпай эле коеюн да. Мына бер жактан эле майда чүйдөлөрүнөн баланча менен кармалды дейт деле кайра ошо менен чыгып кетип, мындай оңой эле болуп мындай кылмыш кылуу же болбосо жанагындай жеп ичүү бир Кыргызстан ичинде бир обычный эле көрүнүш сыяктуу болуп калып атат да. Ушул нерсеге мисалы азыркы ушу биздин президенттик башкаруудагы анан өздөрүнүн ошо аткаруу бийлигинде иштеп аткандарга президенттин негедир эл ичинде айтылып аткандай мындай кадыры өтпөй аткан сыяктуу болуп атат да. Президенттикке келерде кандайдыр бир карыз болуп калган сыяктуу болуп, эл мындай өзлөрүнүн аткаруу бийлигиндегилер мындай тоготпогон сыяктуу болуп атат бул кишине. Тиги элдин мүдөөсү канбай атат да. Канбай атат. Эл ойлогондо биз президенттик башкарууга өтүп эле Садыр Нуркожоевичти президент кылсак көп нерсе өзгөрүлөт экен, көп жаңылык болот экен, жашообузда эмеде көп өзгөрүүлөр болот экен. Буга сиздин биздин сөз дагы түрткү болгондо биз Садыр Жапаровду коёр менен бир 6 айдан кийин момунтебиз деген сөздү биз айтканбыз да. Сизден да чыккан, менден да чыккан бул сөз. Анан мында азыр уялган жоксузбу мисалы ушундай нерседен? Эми жок, азыр мындай болуп атат. Сөздөрдү угатабыз, туура эле мен айтайын. Туура эле айтып атасыз. Азыр көчөгө чыгабыз, сиздин теңтүш бар. Биз дагы сөздөрдү угатабыз. Сиздин теңтүш бар, биздики бар. Силер Жапаров эмне болду десе эмне деп атасыз? Эми мындай экен, бир туугандар, азыр мыйзамдар бар Кыргызстанда.
ушул 30 жылда парламент 3,5 миңге жакын мыйзам кабыл алды. Токтом башкаларын айтпай эле болду. Эми ошол мисалы үчүн жанагы акчаны деле ошо мыйзам чегинде токтотуп коюшкан. Себеби айткан, буга мыйзам бар. Мыйзам чегинде иш кылабыз депчи. Мындай бут тоскон мыйзамдар көп. 3,5 миң мыйзам деген элестетиңиз. Ошонун эми 500-ü элге эметилсе, калганы 3,5 миң мыйзам жанагы ичип жеп жүргөн коррупционный схемаларга ылайыкталып түзүлүп алган мыйзамдарда. Ошол мыйзамдардын баарын өзгөртүшүбүз керек. Могу мен азыр айтып аткан экөөбүз сөз талашып кеттик. Эме да, мисалы сизде тең туш бар, менде тең туш бар. Ай, кана силер баягы октябрда кыйкырып жүрбөдүңөр беле? Кана силер айткан нерсе деп мындай сурап атат да. Сиз эмне деп жооп берип атасыз? Сурап атат. Эмне деп атасыз деп айтсаңыз мына. Эми айтып атам, мен болгон күч аракетин жумшап атат президент. Тегерегиндеги кишилерди көрүп атасыңар, айыл өкмөттөрдүн, акимдердин кебетелерин көрүп атасыңар. Ошону эми эмне үчүн ошол эмеге мен эле күрөшүшүм керек? Мен өздөрүнө айтып, силер эмнеге күрөшпөйсүңөр? Силер деле Кыргызстандын жарандыңыздар. Силер деле кыргызстандыксыңар да. Силер деле аракет кылып, силердин колуңарда да телефон бар. Силер деле айтып, мына могу айыл өкмөт монтип иштеп атат, могул жерге асфальт монтип төшөлүп атат. Силер эмнеге үчүн кайдагерсиңер? Бизге эле керекпи ошол нерсе? Баарлап жалпыласак, бул Кудай Таалам өзүнүн улуу сөзүндө айтат. Силер дейт, өзүңөрдөгү нерсени өзгөртмөйүнчө дейт, мен коомду өзгөртпөйм деп атат. То есть биз кайдыгерликтен ар бир жаран, ар бир кыргызстандык бүгүн Кыргызстандын бактысы үчүн, келечеги үчүн күрөшчү убакта. Ишенесизби? Баарыбыз тең. Ишенесизби Акай мырза? Мен азыр WhatsApp деген бар го, группа. Мен айылымдын WhatsApp группасы бар. Азыр дагы кеңейип да калды, жанагы мүмкүнчүлүк болуп анан ошол жерде бизде демократия болуп, кадимкидей эле биздин айыл башчы, айыл өкмөткө чейин, электриктерибизге чейин, налогко чейин кадимкидей эле өпкөсүн үзүп алып атат. Бирок мындай чым деп койгон чиновник болгон жок да. Үн айтылып атат, жетпей атат эч жака. Себеби алар кайра эле баягы күнү түшөт. Балалуу болот, митирк алыш керек. Жеринин документин бүткөрүш керек. Суу алыш керек. Кайра барганда жанагыдай баягы биз чоңдор айтканда рычагды ошолор колдонуп атат да. Бербейм деп айтпаса дагы ана мына тиги пу деп сүйрөп күттүрүп, баягыда сен мага ушинткенсиң деген менен элдин оозун ошо ылдый жагынан басып атат. Анан бул биринчиден. Экинчиден сиз айтып атасыз, президенттин айланасын көрүп атасыздар, мындай болуп атат, тигиндей болуп атат деп. Президентке ким тоскоол болуп атат мындай өзүнүн айланасында жакшы кишилерди, мисалы сизди деген мына элдин көйгөйүн көтөрүп, ар кайсы жерде могу жерде коррупция бар экен деп ыйлаганга чейин барып жеткизип атасыз да. Ким тоскоол болуп атат? Мисалы Бакайды алып туруп ушул жерге барып моулардын баарын ачыкта деген деп президент айта турган болсо, сизди ким жолотпой атат мисалы үчүн да? Айланасында жаман кишилер кантип топтолуп алган булар? Мен биринчи сурооңузга жооп берейин. Жанагы айылда бул ошого эле жооп да. Мисалы үчүн айылда WhatsApp группа бар деп атасыз. Ошол жерде эртең буларга күбүбүз түшүп калат деп элдер өздөрү өзгөрүлбөйт ба? Эмне үчүн талап кылбайсыңбы? Өзүңдүн мыйзамдуу укугуңду, өзүңдүн акыңды барып ала албайсыңбы? Коркосуңбу айтканда? Өзүбүз биринчи кошоматтанып, өзүбүз биринчи, мисалы үчүн мен жанагы мектептерде WhatsApp группалар бар, тиги ата-энелердин, ошондо айтайын. Ошол жерде отурат. 35 ата-эне баары эле угуп отурат. Акча чогултулбасын деп бирөө айтса, аны ар жактан 3-4 сговор кылып сүйлөшүп алган. Аны тынчытат, эмне? Балаңдан аяйсыңбы, тигинтесиңби, минтесиңби деп биз беребиз, сен бербесең кой деп анан тигилер 4 тигинтип коет да, калган 25-и унчукпай отурат. Ошонун арасынан 2-3 эле каршы. Мына кайдыгерлик деген ошол да. Эмне үчүн ошо 25 киши баары жабылып ошонун 2-3 кишинин оозун басып койбойт? Айылдын деле WhatsApp ошол да. Айылда эмне үчүн биз өзүбүз ошолорго жол бөлүп атпайсызбы? Биз бул эми азыр белгилүү да. Ушундай болору белгилүү да. Эми муну жанагы ошону айылдан эле кайрылуу жасабайбы? Мына урматтуу Нарын областынын губернатору. Кайрылуу жасайт. Айыл өкмөттө мондай проблема болуп атат. Кайрылуу жасайт. Бакайбек, кайрылуу жасайт. Кайрылуу жасамак турсун, бул 5тен белгилүү иш.
Баарыбыз эле айылдан келгенбиз. Айылдан 30 жашында келгендер ал 60ка чыкты эмне билбейби, билет. Бүт кыргыз, мен кыргызмын, мен кыргызстандыкмын деген баарына белгилүү. Бул ушул жерде иштеп аткан ГКМБда иштеп аткан кишилердин баарына белгилүү нерсе. Муну бир айылды бир эки эле кызматкер менен ооздуктап жанагыдай нерселерин кармап морекини момундай кыл деп иштегенге мисалы өкмөттүн күчү жетет. Бирок жасабай атпайбы аны өкмөт? Өкмөт жасабай атат. Ошол айыл өкмөттөрдү эмелерди айтып атасыз? Жок, айыл өкмөт эмес, андан чоңурактар ылдый жагына контрол. Губернаторлор жөнүндө айтып. Аким губернаторду мен вообще кеп кылбайм. Алар деген келген кеткенге өйдөкү чоңдорго тозот, коноктойт. Частный бир ачылган швейный цех менен кирпич чыгарган пескоблоктун лентасын кесет. Анан Facebook'та отурат, башка эчтеке албайт алар. Эмне кылат аким эмне кылат? Азыр өкмөттүн эмнеси бар ортодо? Өкмөттүн эмнеси бар? Жери барбы? Жок, элде. Бир жайытты алып эле, ар бир гектарынан 15 сомдон чогултуп эле ошол экинин аркасынан кууп жүргөн, башка эчтеке жок анда. Жолду ким оңдоп атат? Акимби? Губернаторбу? Фирмаларда. Өкмөт өзү оңдоп атат, мисалы үчүн. Акчасын бөлүп берип. Контролдогон киши болуп анда-санда эле барып коет. Мисалы, вообще эле булардын баарын жоюш керек. Себеби бири-бирин кайталама, бири-бирине крыша. Сиз кандай дейсиз ушуга? Эми мисалы үчүн ошол жана кадрлардын өзүнүн ыйманынан болуп атат да жоопкерчилик. Жок, ошо жакшы кадрларды алыш үчүн президенттин өзүнүн жеке тандоосуна ким тоскоол болуп атат азыр? Президенттик башкаруу, бардык бийлик президенттин колунда. ГКМБ Камчы Кадыршаевич досу. Баарын мына көрүп билди, өкөтөң кордукту көрдү, азапты көрдү, камалды. Керек болсо өздөрүн камагандар азыр жанында жүрбөйбү кошо? Эми азыр ушундай эмеге келип такалдык биз. Мына сиз айтып аткан көйгөйгөчү. Сиз айтып аткан маселеге элдин баары кадр кризис дегенге мен ишенбейм азыр. Жок, мен айтып бүтөйүн. Азыр ошого келип такалды. Бүттү, эл дагы уже чыдамы кетип калды. Эл да көрүп атат, айыл өкмөт, аким тиги булардын жана госструктураларда иштегендердин баарын кайдыгерлигин көрүп атат. Садыр Нуркожоевич азыр чеччү убакыт келди. Азыр ошол убакыт келди да, тазаланчу убакыт келди. Уже эл уга берип, көрө берип, убадаларды уга берип ишенбей да калды. Президент кабардар. Тазаланчу, катуу бекем бийликти орнотуп, мына президент айтты, катуу кармап, эмелерди жанагындай эч кимди укпай, бул менин кишим, тигинин кишиси деген кадрлардын баарын жоопко тартып, биз эмне үчүн президент башкарууну тандап алдык? Ушундай жанагындай вертикаль власти деп коет, ошону орнотолу. Ошондой башынан кеттү бир команда. Тет айыл өкмөткө чейин ошондой аткарылсын деген тилекте тандап алдык да биз. Ошол убакыт келди азыр. Биздин улуу урматтуу президент Садыр Нуркожоевич мен ишенем, менин постумду окуйт. Сиздикин да окуйт. Кабардар, достугунда кимдикин болсо окуйт. Окубаска айласы жок, себеби достугунда баягы келген лентага биринчи чыгат. Сөзсүз окуйт. Президент Facebook'та отурат. Муну элдин баары билет, жашырбайт. Буга чейин президентибиз камалганга чейин, камалгандан кийин деле көп киши менен байланышы болгон. Баары ишенет, президент отурат деп. Эми карапайым эл жазып атат ошону. Айтып атат. Байсалып көп кетти. Өдүк-сөдүк сүйлөп уже элге тийишип атат. Акылбек Жапаров мынтип атат. Могу ачык сөздөр булар. Мен ошо комментарийлерди таап берем. Аны биз деле окуп атабыз. Тиги биягыңдын акими мынтип атат. Тигиники те баткен жакты жазып эле атат. Жанагы сүлүктүү көмүркени бирдеке бир Роза Маманова деген бир аял жазып атат. Аерде жана блогердин камалышы, мунун баарына президенттин кабары бар да. Бар, сөзсүз билет. Буга баягы кат жолдоп, аны муну кылбаса деле президент. Бул ушул 30 жылда деп мына дагы айта турчу сөз, 30 жылда мындай элге жакын президент болгон эмес. Бул биздин президент менен эл карапайым калктын ортосу азыр бир эле кнопка болуп турат азыр. Бага жазган эле текст болуп турат да, мурункудай эмес. Ошонун баарын билип турат дагы президент
эмне үчүн ошолорду мисалы териштирүү, жанагыдай жазага тартуу, жумушунан алуу же болбосо жана мыкты кишилерди кээ бир жерде сунушташат, өндүрүшчүлөр бар, меценаттар бар, атайын баягы жолун билген, бир айылды иш менен камсыз кылып кое тургандар бар да. Ошолорду эмнеге көтөрмөлөбөйт мисалы үчүн? Бүт баарын көрүп турат деле. Анан кайра эле баягы мурунку эшекке учкашып жүргөндөрдүн эле астына минип алды. Алар билесиздер, мынтип түртүп эшек желген сайын алып барып эле башынан алды, сыргытып келбедиби? Буга чейинки президенттин баарын. Анан азыр кандай кылабыз эми? Ошо эмне азыр эмне кылышыбыз керек? Азыр эң жакшы вариант эле азыр мына Садыр Нуркожоевичтики болот атпайбы? Аны президентке бериш керек. Жок, эми мындай баягы мен деле айтып атам, мен деле айтып атам, мен деле мына жашырганда эмне жакын кишилерине жеткирип атам. Акыркы күндөр уже катуу талап кыла баштадык, байке, мындай бул кетиш менен болбойт. Эл нааразы. Жооп келеби? Эми угуп атышат, деп атышат. Бул бир эле мен айткан жок мында. Көп кишилер айтып атат. Бизде Кыргызда бир атаандаштыкты, намыс талашканды жакшы көрөбүз да. Мисалы, бул кошуна ит бакса биз аныкынан чоңураак, анан үнү жоонураак ит бакканды жакшы көрөбүз. Ал тигинден чоңун издейт, ушундай менен келебиз да. Эгерде ит таппай калсак аны өлтүрүп коет. Эмес айтты. Калбаса. Анан бир күн бул азыркы биздин система боюнча эгерде Садыр Нуркожоевич президент жакшы жолго салып кете турган болсо, момо үмүт менен алып келип койду да. Башкача бир элдин күтүүсү менен башкача болду да. Эгерде президент өзүнүн мөөнөтүн жакшы элге жаккандай кылып өткөзүп кетсе, бул кишинин жолу да жакшы болмок. Мындан кийинки президенттер мындан дагы жакшы болгонго аракет кылууга өтмөк да. Бирок дагы эле ошол болуп атпайбы? Мисалы ортодо унутулуп калган койго паспорттун чекеси кайра чыкты, мисалы үчүн. Казылбасын деген жетин тонну казабыз деп атат. Жок, биз момунча каршыбыз деп. Эми мен бир 100 деп айтпайм, бир 80% каршы турат. Казинону ачып койдук. Кумтөрдү өзүбүзгө алдык. Бирок дагы эле баягы ошол жашоо. Мен кече антимонополияда болдум, ошол жерден айтып, 1 кило сахардын баасын айтып, 79 сом деп. Бир киши ала турган 1 кило. 3 кило, 4 кило ала турган болсоң, уже 100 сомдон ашып атат. Ошондо 5 килоны айландырсаң, бир кайра эле 100 сомго чыгып атат жанагы неме. Анан ушунтип эле элди мондай кылып токтотпой эмеге алып келип атпайбы? Кайра эле бийликтин ишеничи менен артка кайтарып атпайбы элди? Мына элдин арасында жүрөсүз көп эле ай бу деле болбой калды деген сөздөрдү уже мындай эркин чыгара баштады да. Ошондуктан азыркы мындай конкреттүү сунуш боюнча, мисалы азыркы бизди артка тартып атат деген, сиз аралашып мындай коомчулукта көп жүрүп калдыңыз да, ошол кимдер азыр ушул биздин жакшы жашоого тоскоол болуп аткандар? Кайсы орган, прокуратура, сот, эмне же өкмөт туура эмес иштеп атабы сиздин баамыңызда? Кабинет министринин жетек жоопкерчилигин караш керек Акылбек Жапаров. Көрүп келатабыз 30 жылдан бери. Ошонун жоопкерчилигин караш керек. Жок, буларда системаны кайра эле ушуга алып келип атпайбы? Окшош эле. Эми Акылбек Жапаров деген ал эски мурунку эмелер менен иштешип ошол жакта чоңоюп, ошолор куда сөөк күтүп, ошолор дос, телетең, душ катышкан кишилер бүт ошолор. Президент өзү алып келип жактырып койду го, мен ушул киши иштейт. Эми ошо кетпейт деп гарантияда кийин да бир жазды го, кетпейт, эмне эле айтып атасыңар деп. Анан эми ошол ушунча мекенчилердин арасында билимдүү, ушу премьерликке татыктуу, мындай президенттин колуна кол, бутуна бут болуп келе турган кадрлар жок беле? Премьер-министрликке, кабинет министринин жетекчилигине жок болчу андайлар. Мындайлар жок го дейм. Биз жалаң эле колдогондор чортоман, билими жок, строитель, таксист, ушундайлар эле колдодук да. Билбейм, азыр бүгүнкү күндө ушул жүрүп аткан ишти сиз кандай баа бересиз өзүңүз? Бүгүнкү бу Кыргызстанда болуп аткан жашоо. Мурункудан эмне айырмасы бар? Мурунку жашоодон жакшы деп атабы? Эми азыр президенттин указдарын карайлы биринчи. Указ канча указ чыгарды. Ошолорго анализ жүргүзөлү. Ошол указдарды аткаруучу ким? Аткаруучу бийлик астында турган. Ошону канчалык деңгээлде аткарып атат? Президент бояка кетип аткан эле нукту солго кетип аткан эмен оңго бургусу келип атат. Чын жүрөктөн.
чын эле ниетиненчи ушу элдин жашоосу оңолсун, мамлекетибиз өнүгүп өскөн мамлекет. Атамбаев деле ошентип ойлогон. Тиги тиякта агып аткан элдер көрүп атат, тияка эле агып атат, баягы бияка кичине эле жылжытып койду дегендейчи. Бул жерге мен кошулбайм, мен мындай кылалы да. Азыр жашоо жакшы жагына ооп эле атат. Эгерде жакшы жагынан алып караса. Жолдор оңдолуп атат. Каралбай калган жерлер жасалып атат, акчалары бөлүнүп атат. Айлык качан көтөрүлдү эле ушунча. Мына жазып атат, 2 айдыкы бириксе тико келе турган зарплат болду деген сөздөрдү көрүп атабыз. Эми буларды эч кандай фейк, эч кандай мындай жалган маалымат эмес. Медицина кызматкерлеринин 2 эсе көтөрүлгөнү, айлыктарыныкы, мугалимдердин мына ыраазычылыгы. Бул жерде сиз айтып атасыз, ооба баарыбыз эле чындап баягыдай көчөдөн чогулуп калдык, колдоочулар баягы карапайым калк болуп калды депчи. Бул жерде президенттин айланасында кандай киши келип атат, кандай кылып атат, жакшыны ашырып, жаманды жашыра турган булардын маалымат пресс кызматкерлери, пресс секретарлары өзлөрүнүн. Ошол жактын дагы күчү жетишпей атат. Эгерде мурдагы президенттердин ушундай жакшы иштери боло турган болсо, алар дагы бир 3 срокко чейин турган калы жетмек да. Бул жерден ошондон аксап атат президент. Сиз кандай ойлойсуз? Үгүт иштери ошол жагынан да президентке жеткен маалыматты мен ойлойм, балким сурап атат, Борек эмне деп жазып атат? Могу каяк? Десе карайт, бул фейк экен. Болбогон эме экен, бул деген бузук экен, муну атасы ушинтип, тиги туугандары ушинтип айтты, бул деген башка жакта жашайт экен деген менен президенттин башын айландырып аткан жокпу азыр? Жана себеп дегенди айтып берейин. Себеп дегенде кыйкыргандардын кыйкырып жанагыдай кылып президенттен талап кылып, же болбосо жанагы анча-мынча жерлерге чейин мисалы сизеңдүү кирип, мыйзамдуулук текшерип жүргөндөрдүн или кызматка барат, или камалат да. Нейтралдуу ортодо бош жүргөн эч ким жок азыр. Эмне себептен ушулар? Жетип атат, президент көрүп атат муну, билип атат. Сизди кантип көрбөсүн, көрөт? Акыркы выступлениямды көрдүңүз да мен Facebook'тан. Эми талап кылыш керек. Бул кыргыз эли кошо аракет кылыш керек. Сиз айткандай маалымат саясаты начар болуп атат. Ошондо жанагы президенттин маалымат эмеси бар го, катчысы. Ошолор президенттин кылып аткан иштерин, кылгысы келип аткан иштерди, үгүт иштери начар болуп атат. Үгүт начар болсо эле беркилердин сөзү угулуп эле, тияктын сөзү угулбай калып атат. Сиз айтып аткан жана көп эле жакшы иштер болуп атат. Болуп атат, көп эле. Аларды мындай үгүттөгөн киши жок. Эптеп эле оостун учу менен айтылат да. Оостун учу менен айтылат, мындай күйүп-бышып бул саясаттын артында кандай саясат турат, кандай өзгөрүүлөргө баргысы келип атат. Мисалы үчүн мен айтып атам ошону, кайсы президент келип мен темир жол салам, мен ГЭС салам деп, кимисинин духу жетти эле ушуну айтканга. Ушуну эмне үгүттөбөйсүңөр? Бир да мындай мамлекеттик телевидениядан деле жеттиги эптеп эле мындай оостун учу менен кыбырап коюшат. Жок, бул жерде дагы мындай нерсе болот. Ошол мына сөзүңүз каралчы. Эми ушинтип айткан президентти, ушинтип айткан адамды үгүттөсө болобу? Ушундай жакшы үгүт жүргүзсө болобу? Ошол эмени колдоп кетсе болобу? Жок болуп атпайбы ошол? Бул жерде экинчи айтып атышат да, тигинтип салды, экинчи бетин карайлы, калыс бололу. Президент Баткенде капсула салды, кайсы мектеппи, жанагы эменикине. Мына ошол эки фундаменттин ичине бетон да түшкөн жок, жыгачы менен турат. Азыр мына сүрөтү чыгып атат, бул действительно ошондой бар экен. Бизде мына ушундай болду, мына Морекинде жакшы иш баштады деген менен кайра ошо менен токтоп калып атпайбы? Биз дагы мынтип көрүп жабыртып жакшы кылалы десекчи. Ошондой нерселер калып кетип атпайбы? Анан эле бизде ким көрүнүп калып атат? Жалгыз бул жерде эйбин тапкандардыкы, сырттан келген арабтардын жардамы, же тияктын бирдекесиники менен анча-мынча үй бүлөгө жардамын берип коюп туруп, өздөрү мына мен алып келдим деген менен өз даражасын өздөрү чоңураак кылып көтөрүп, баягы социалдык сеттерде кээ бирөө өзүнүн популярдуулугу менен өкмөттүн кылган иштерин аркага коюп коюп атат да. Бизде ушул болуп атат Кыргызстанда. Мисалы,
муну макташ үчүн тигини жамандаш керек деген эме менен өтүп келатабыз, эреже менен өтүп келатабыз. Жөн эле муну өзүнө эле мактай бер, молодец ушул кыйын деп. Антпесе тигини жамандабаса бул кайра өспөйт атпайбы? Ушундай болуп атат да. Эми жанагы капсулалар боюнча туура кээ бирде ошондой болуп калып атат. Аны биз эле көрүп атабыз соцсеттерденчи. Анан бул 30 жылда уюшулган коррупционный жанагындай ууру системаларчы. Булар деген мисалы үчүн бир эле мектепти алалы. Мына мен мектептин көйгөйүн көтөрүп, директорлордун коллективге кылган мамилесин, мугалимдердин ата-энеге кылган мамилесин көйгөйүн көп жерден көтөрүлдү. Көп кайрылуулар да ушулар боюнча болду. Эми ошонун баарын угуп, президентибиз көрүп туруп, кой, бул эмени өзгөртпөсө болбойт экен. 5 жылдан ашык иштеген директорлорду алалы жумуштан. Деп эме чыгарды, указ чыгарды. Эми ушуну улантып кетиш губернатор, айыл өкмөт, жана сиз айткан пресс-служба улантпайбы ушуну? Мен ушул саясатты колдойм. Тиги билим берүү министрлиги. Болду, мына президент эмне үчүн алмаштырып атат директорлорду? Эмне үчүн кетсин деп атат? Болду деп атат. Андай мамилени токтоткула. Кыргыз элине андай кылган мамилени токтоткула. Ата-энелерге, мугалимдерге жана акча чогултуп, өзүңөр бир кармушка кылганды токтоткула. Бул билим берүүнү карабаса, бул мамлекеттин келечеги болбойт. Азыр карагылачы. Мына сиз, мен 6 балам бар, сиздин деле бала чакаңыз кандай билим алып атат? Кандай ыйманды өсүп келатат? Биз балдарыбызды телефондон тыя албай калдык, ажырата албай калдык уже. Бизге мамлекеттин жардамы керек болуп калды. Барганда мамлекет катуу кармаш керек. Катуу кармагандан эчтеке өзгөрүлбөйт. Биз бала сак болуп эле балдарыбызга болушуп эле такыр ашмалтай чыгып калды. Мисалы үчүн билим берүү системасында указды чыгардыбы? Эми ар жагын улантсын да. Билим берүү министри болобу, айыл өкмөт болобу, окуу президент ушундай указ чыгарыптыр. Бул элдин камын көргөн президент экен. Айыл өкмөт, губернатор акимдерди чогултуп, айыл өкмөттөрдү чогултуп алып сүйлөбөйбү? Айтпайбы? Президенттин бул саясаты эң жакшы. Жанагы мектеп. Ошолорду Facebookка чыгарып, жарыялап, мындай эметсе, деп эл да көрүп, мектеп жакшы саясат Садыр Нуркожоевич элдин колдоосуна негизи бул боюнча бир где-то 80% кабыл алынып жакшы депчи. Бул жерде дагы бир бирок деген жагы бар да. Экинчи тарабы. Медаль. Орун сатылбайбы эмен директордун? Муну туура айттыңыз. Көрдүңүзбү? Мына, муну туура айттыңыз. Эми билим берүү министрлиги эмне кылыш керек? Биз алмаштырабыз, которобуз дешти. Эми ошону жана ачык айкын кылгыла, прозрачный кылгыла. Чакыргыла. Мына конкурстун шарттары мондай. Ким директор болгусу келет? Бизде жанагы тигилер бер жакта отурат, эми анын баарына президент барып аралаша албайт да, комиссияга барып отура албайт да, туурабы? Эми урматтуу билим берүү министрлиги Бишкек шаарында 100 мектеп бар. 100 Бишкек шаарынын жана мектебин караган короно. Бишкектин мэри ошол жана Мазгачева келгиле, эми прозрачный кылалы, келгиле. Кантип прозрачный кылабыз? Мэр ушул боюнча бир жыйын өткөрдүбү? Мэр, мисалы үчүн мэр укту да. Мен ушул мэрдин азыр атын деле билбейм чынында. Мисалы үчүн Эмилбек Абдыкадыров ушул буйрук указды көрдү. Эми мэр өзү догонять этиш керек да, өзү ойлонуш керек да. Туурабы? Эми ушул жерден жеңичинен аны да айтыш керек. Ай, мэр, тияка жыйын өткөр, эми ошока блогер. Бизде айтып аркадан жүрүш керек. Камчылап, айдама болуп калганбыз, ошол. Болгон ошол. Кыйкырыш керек, аркадан жүрүш керек. Эгерде ошереки тынч бойдон калып элечи, конкурс, биз конкурс деген жомокту да бир конкурска ишенбейт, өтүп кеттик ушечи, жана акимдердин немеси боюнча. Азыр деген булар коррупционный эме менен кайра эле акча көкчөгөндөр келет. Уже мореки мыйзам кабыл алынат да, могу жоюлат дегенден баштап уже директор болом дегендер жолун издей баштады. Директор боло тургандар эми жана жогорку кеңешке чуркагандай чуркап баштайт. Депутат болом дегенде. Ана эми ушул системаны кантип жоёбуз биз? Мына биз мондай үмүт кылып алып, мына Садыр Нуркожоевич тап келди, кармасак жөн эле кан чыгарат деп алып келдик. Эмне кылабыз эми муну? Эң туура айттыңыз. Муну эми жоюштун жолу мына сиздерди кармап канды чыгарып атат эмес. Мунун жолу мындай. Жыргагандар жыргап атпайбы дагы эле? Мунун жолун министр менен мына Алмаз Бейшеналиев ойлонсун. Алмаз Бейшеналиев ойлонсун. Муну
Бишкектин мэри ойлонсун. Кантип мен Садыр Нуркожоевичтин чыгарган указы элге жакты, эми мындан да жаккыдай кылып кандай кылам? Кантип мен чын эле ушул 100 мектепке кантип жакшы директорлорду алып келем? Бир мындай бир чын эле элдик бийлик орноду деген эмени кантип көргөзөм мен кыргыз элине деп ойлонуш керек мэр. Бизде мектеп директору сөзсүз педагог, мугалим болсун деген Сиз талап бар чочулуп да. атканыңыз да туура да. Азыр кайра эле акча жөгөндөр келатат уже акчаларын даярдап. Жолун издеди, тапты. Буга чалып, хакимге чалдырып, губернаторго чалдырып, депутаттарга чалдырып, тиякта катуу движение башталды. Анан 2400 чет мектепте атабы, 2400 мектепте. Кыргызстан боюнча баштады да булар. Эмеде биздин түшүнүк боюнча мектеп директору сөзсүз педагог болуш керек. Мисалы да, мугалим, директор болуш керек. Негизи ушундай жерлерде баягы уюштургуч, менеджер, күчтүү, мындай бир жолун тапкан, кризис менеджер болобу, ушундай жерде бир дасыккан адамдар, адистер, алар билими аякка тиешеси жок болсо деле больницага боло берет. Мисалы да, башка мындай чоң өнүккөн мамлекеттер. Ушу мектепке деле боло берет да. Мисалы ал школ директор, бизде кандай? Школ директор зарплата. Плюс орус тилден сабак берет. Ал зарплата. Өзүнө саатты физкультураны кошуп алган. Ал бар. Анан да кошумча бирдекеси бар. Анан фонд ачып алган. Анан 1-класска киргендердин акчасы. Выпускнойлор чогултуп берет. Үйгө келген саат, килем. Ким кой бергиси келет бул местада? Мен сизге суроо берейин. Сиз жакшы мектепке директорлор келгенин колдойсузбу? Колдойм. Ушуга жардам дилим бересизби? менен мисалы. Жардам бересизби? Мен ошол жерге жардам бере аласызбы? Балбак Түлөбаевдин постуна мен комментарий жаздым. Мен алыңызчы жаныңызга мен ушу директорлор. Мен керек болсо кээ бирөөнү бага акча менен кармат берейин. Жооп берген жок. Бул азыр сиз мектеп директору мындай ошого кандай жардам бере алабыз? Мисалы сиз экөөс айтсаңыз канча жардам бере аласыз? Мен билбейм азыр. Азыр сиз экөөс мындай кылабыз. Менин 1-класска кызым барганда мен сунуш берейинчи. Кыргызча чындыгын айтайынбы? 1-класска мен кызым барганда быйыл мен али мектеп таба элекмин. Каяка барат, эмне кылат? Мен биякты сүздүм, орун жок экен, тиякты сүздүм, орун жок экен. Азыр пока мен орун таба элекмин. Мен азыр бир мындай мээлеп турган мектебиме мына ушакка киргизсем дегенгечи. Мындай кыргызча тилде айтайынчы. Мен ошол директорго жаккым келип атат да, чтоб мен баламды 1-класска алыш үчүн. Анын көп нерсесин көрбөшүм керек болуп атат. Мисалы да, мен унчукпашым керек болуп атат. Бул эмнеден? Бул деген мен бага эптеп эле балам окусун, же болбосо тигинде мындай же директорго кошомот эмес. Бул айласыздыктан, муктаждыктан. Бул элдин ошо муктаждыгынан пайдаланып жанагылар ошол жолго кетип аткан ошол. Жанагы системанын жоюлбай атканы. Муктаждыктан. Ошол эле мугалим, орус тилчи. Айтат, эй, мына мен кетсем, менин ордума могу келген тат, бул мен өстүргөн кадр, бул келсе сен кетесиң дейт. Ошол айласыз муну кайра колдоп туруп атпайбы? Сиз мына анан кантип кылабыз муну? Кызыңыз мектепке киргизи келип атат, Мектепке киргизи келип атат. Мектеп директорлору минтип келген буга чейинчи, мэриянын кызматкерлери. Ой, бизде электронный очередь, баары прозрачно деп. Барбы бизде ошол? Бар. Барбы? Бул микроучасток деп коет экен, микротерритория деп коет экен. Ошол жакын жер биринчи алынат экен, экинчи менен ошол район алынат экен, орун болсо. Анан үчүнчү менен каалоочулар экен. Бул бар, электронный бар. Эми ал бул канчалык деңгээлде прозрачный, канчалык деңгээлде жок, ошо электронный эмеге доступ барбы ошо очередке? Ким көрдү ал очередти? Каяктан барып көрсөк болот? Кайсы сайттан карасак болот? Сайты бар. Бар, бар, сайты бар. Бирок ал сайтын басып Кашкарбаев Бакай деп мындай кылып туруп жазсаңыз, ал түшкө чейин ачпайт, мынтип тура берет айланып. Мына кептин бар ошо айланып кандай болот да. Түштөн кийин ачат айланып. Ачканда полный болот. Мына сиз туура айтып атасыз. Кептин бар ошондой болуп атат. Айланганда болуп атат. Айлантып атышпайбы? Булар ошону талап кылыш керек да. Талап кылыш керек. Ошону мына мисалы үчүн мэр деле ушул передачаны көрсө, эми мисалы үчүн мэр строитель экен өзүчү, билим тиги мектеп директорлор жөнүндө буга чейин кичине түшүнүк болду, бирок мынчалык эме терең түшүнүк жок болчу да. Эми ушуну көрдү мэр мисалы үчүн да. Ойлонуш керек да ошол мэрчи. Элдин арасында мондай нараазычылык болуп турбайбы? Мен чын эле элдик бийлик орнотконун көргөзгүм келсе,
Садыр Нуркожоевичтин колун узарткым келсе, мен кой вице-мэрди Мазгачеваны чакыртайын өзүмө. Мектеп директорлорунун тиги жанагы эмелерин көргөзгүлөчү, сайт кана ошол сайт. Кайда бул деген Google'да эмне үчүн недоступный силердики? Сиз айткандай биринчи ошо тегеректе жашагандар кириш керек мектепке. Андан кийин анан мындайраак болуп анан кетебиз. Жок, эрежеси ошондой негизи. Анан бирок ошол барып, мисалы үчүн элге түшүндүрүү иштерин жүргүзүш керек. Сен балаңды киргизгиң келсе, электрон очередке тур. Бул бир хорошо жазылдык, турдук баары санан. Реально киргени келгенде кимдин балдары кирди? Дагы эле телефонун сиздин учок Бишкектеби? Ооба. Сиздики Бишкекте экен, меники Көлдө. Мисалы да. Мен бияктын электронный очередине мен каттала да албайм. Каттала албайсыз да. Анда жакын бар, коңурлөңгө барып окут дейт. Көрдүңүзбү? Мына ушул нерселерди баягы президенттин активдүү колдоочусу, башынан бери келаткан киши катары ушул мына азыр экөөбүз сүйлөшкөн маселелерди чечиш үчүн эмне кылыш керек бизге? Колуна бийликти алды президент. Неден аксап атат? Мен ушу суроону мына 3-чү жолу берип атам. Неден аксап атат? Эмнеге ушинтип атат? Кадрдан. Эмнеге кыйкыргандар кызматка бар? Эмнеге кыйкыргандар кызматка барды да катуураак кыйкыргандар мынтип камалып суралды мисалы үчүн? Эмнеге? Кадрдан аскабады. Ошо ким тоскоол болуп атат кадрды тандоого? Аны кадрды сунуштап атат да. Ушуну койсоң, ушул жыргатат, гүлдөтөт. Бирок элдин коомчулуктун билдирүүсү, коомчулуктун баягы каккан коңгуроосу угулбай атабы президентке? Угулуп, мына Нарындын губернатору алынбадыбы? Билесизби? Нарындын губернаторуна аябай нааразычылык көп болчу. Аябай, бул картежник эле келип алыптыр деп нарындыктар бүт жерге түкүрүп ачканда. Мына алынбадыбы? Бул эртең дагы бир жерге барып кызматка отурат да. Жандай болушу мүмкүн эмеспи? Аны мен айта албайм. Бул эртең тагдыры кандай болот? Көрдүңүзбү, ушундай болот. Анан азыр сизге дагы бир суроо. Бул өтө чоң суроо, сиз үчүн деле оор болушу мүмкүн. Казиночу. Кандай пикирдесиз? Керек. Билесиз да, мен баракчалардан айтпам. Ошентсе деле мен сурап коелучу эми. Колдогом да, билесиз да. Колдодуңузбу казинону? Колдогом казино. Эмне себептен, мисалы ушул бизге эмне керек эле? Мындай да, колдогон себеби мындай болуп атат. Көлдө Тамчы деген айыл бар, билесиз? Билем. Ошол жерден 500 гектар жерге ошондой оюн зоок, борбор түшкөн атат. Мен угушум боюнча. Анан аякка келет, мисалы үчүн иностранец, сырттан келет. Безвизовый режим. Безвизовый. Түз эле Тамчынын ошол жерге конот. Анан казиного кирип кетет шыр эле. Казиного кирет. 5 күн ойноп, суга түшүп, эс алып алып, болду, чыгып кетет. Эмечи, жерде охранник ким болот? Охранниктер ким болот? Мен анчалык детальдарын билбем. Мен ичиндеги ошолорду тейлеген биздин эле жарандар болот. Мен азыр айтып бүтөйүн. Анан ошол 500 гектарга эмне деген имараттар салынат. Туура? Эмне деген стройка жүрөт. Бул ошол Асман шаар эмеспи? Асман шаар эмеспи? Жок, Асман шаар. Ал бөлөк, Тиешеси жок, бул башка. Бул ошол жанагы мындайча айтканда Лас-Вегас деп коелучу, кыргызский Лас-Вегас, Тамчыга салынат турган. Ошол жер эгер ушул иш мына мыйзамдар кол коюлуп, президент да кол койбоду. Кудай буйрса ушул ишке ашып калса, Тамчыны билесиз да, кайерде жакшы. Билем мен. Тамчы ар жагы чолпон ата, бер жагында. Биздин туризм негизи чынын айтканда берки Чоктал тигилер деле жана пансионаттарда, чолпон атада, боз тереде. Күнгөй жекте азыр калган жери дымда, туурабы? Ошол жерге 500 гектар жерди элестетип атасыз канча жер. Ошол жерге жанагындай Лас-Вегас түшө турган болсо, ошол жерде стройка жүрө турган болсо, мисалы. Аякка куруучулар бизден барат да. Туура? Жок, бизден барат, ал макул 2 жылда курулуп бүтөт ананчы. Бул таксисттер ташып барат. Бул стройка өзү экономиканы сүйрөөчү локомотив. Бирден бир локомотив. Стройка баштаса ал кирпич сатат, бетон сатат. Тиги базар. Макул ал 2 жылда бүтөт да. Утурбайсызбы? Ошол 2 жылда деле азыр мындай биздин экономикагачы мындай эме керек болуп атат да, дооза керек болуп атат да, ошондойчу. Албадыкпы? Кумтөр, ушул казино акчабыз жетпей атат, доозалар керек болуп атпайбы?
Мына мен айтып кетейин эми. айтыңыз. Анан аны жанагынтип услугалар болуп атабы. Кирпич стройка жүргөн атабы. Плюс бул азыр эми биздин сезон эмне 2 айда. Ооба. 2 туризмдин түрү көп. Экологический туризм бар, медицинский туризм бар, спортивный туризм бар. Мына зимний, летний деген туризмдер. Ошол туризмдин тармактын өнүгүшүнө ушул Лас-Вегас бир искра болот да. Ошо менен биздин туризм тармак Кудай буйруса көтөрүлөт, өнүгөт. Анан бер жагына медицинский туризм салып кой, көлдүн климаты, абасы, суусу, эти туура. Андан кете берди да, ошо уланган атпай бир туугандар. Мен деле туризмдин билем адамдардын тагдырын кандай талкалайт. Жок. Мындайда тиги мен билем сизди ушу намазкөй кишисиз. Ба Кудай деген кишисиз да. Бул макул биздин ислам эмес. Бул башка диндин деле шартында бул кумар менен табылган акчанын берекеси болбойт. Негизи эле жарыган кумарчы болбойт. Негизи эле ошол кумаркана турган жердин тегереги мындай жакшы нерсе болбойт. Себеби ал жерде акчасы бар киши келет. Россиянын бир тиги зарплата алган бир пенсионер келип ойнобойт аяка. Аяка миллиардер келет, олигарх келет. Чалат. Мага момдай услуга керек, улуу сөздө уят жок. Кыздарга чейин сурайт. Ага да кайра ошол Англиядан алып келебизби, эмне кылабыз? Сурайт да, талап бар да аякта. Анын ичинде кошо ошондой болуш керек. Аерде жалгыз эле тиги автомат чапкылап же тиги рулетка айлантып отура бербейт да. Туура. Эмне кылабыз аны? Аны мындай кылыш керек. Бизде ушул жана сиз айтып аткан көйгөйлөрдүчү контролдоп эмете турган органдар бар да, ошо тегеректе жашаган эл бар, туурабы? Жок. Биз мамлекеттик чек аранын астын казып коңшу мамлекетке чыгып аткан анан Кыргызстан ичинде турган казиного кыргыз кирбей койбойт дегенге кепилдик бере албайм мен. Бул жерде мындай, охранник зарплата алат. Ал бир ай жүрүп ичиндегилер менен бүт баарын мамилеси менен жакшы. Келен эме сала коёчу деп туруп зарплатын утуп турат. Точно болот бул. Ичинде ошол жерде тейлеп аткан жанагы чай алып берип, жанагы бирдекелер мынтип таратып жүргөн зарплатын алат. Көрүп атат бирөө келип эле бир кокустан эле момундай бир $100,000 утуп аткан болсо салып берет акчасын. Болбойбу андай? Эми бизде тейлөөчүлөр кыргыз болот да. Тейлөөчүлөр кыргыз болот. Эми шариатты айтып атпайсызбы? Шариаттын мыйзамында арам акча болот депчи. Туура, мен деле кошулам ага. Бирок андан да арам акча бар, процент деген. Процент бар, кредит бар. Кредит менен процент бул арамдардын эң жана башында турат. Киши өлтүргөн, жалган күбө берген, процент алган бул арамдардын эң башында турат. Эми азыр мына сиз экөөбүз ачык эле сүйлөшөлү. Мусулмандардын арасынан кредит алгандар барбы? Бар. Намаз окугандардын арасынан кредит алгандар барбы? Бар. Мен деле билем, мен деле урук туугандарым бар. Алар деле кредит алып муктаждыктан ошого жетип атат, барып атат. Көрдүңүзбү? Ооба. Бул туура. Бул көйгөй бар да, эми ошол мисалы үчүн бирөө бир строительный бригадасын алып барды деп коелу. Бир мусулмандын эмеси бар, бригадасы бар, алып барып иштеп жумушу жакшы, акчаны көп таап, ошол кредитти албай калып, муктаждыктан кутулуп калганы жакшы эле болгон атабы? Билбейм, ал 500 гектар жерге бүт кыргыз иштеп анан Россиядан мигранттар келет деген ишенбейм мен. Мындай да, Бакай мырза, ошол арак сатылып атат. Туризмди өнүктүрөт дегенге ишенесизби? Өнүктүрөт, себеби Кыргызстанда мен ага ишенем. Себеби Кыргызстанда казино бар экен. Кыргызстан кайер экен? Ушундай жер экен. Ал Кыргызстандын кайеринде экен? Ысык көл деген. Ысык көлдүн жанында момундай бар экен деген менен кетет. Мисалы Лас-Вегасты биз баягы кинодон көрүп аткан сыяктуу эле мындай түшүнүк менен баргыбыз келип көргүбүз келгендей эле болот ал. Бирок бул жерде мен азыр сиздин сөздү улантайын, арак сатып атат бизде. Арак заводдор бар. Биз андан налог алып атабыз. Кредит банктар берип атат. Биз алардан налог алып атабыз мамлекет, туурабы? Туура. Булар жакшы эмес.
Бирок ошо жакшы эместин үстүнө дагы жакшы эмес кошсок, анан андан адалыраагын дагы таап келип дагы жакшы эмес кошсок боло береби ушундай? Бизде мындай болсочу, балким азыр казинону салдык да, буга сырттан көп киши келбейт экен. Кыргызстандын ичинде момунча сомдон ашыктары кирип ойной берсе болот деген мыйзамды могу парламент алып бербейби? Алып берет. Эгер президент сунуштаса, хоп, бир күндө алып берет. Президент мен билем андай элге каршы мыйзамды сунуштабайт эч качан. Садыр Нуркожоевич антип эл караган бетим жер карабасын деген принцип менен жүргөн адам андайга барбайт эч качан. Билбейм, бизде деле азыркы ошол үмүт боюнча элдин, коомчулуктун сөзүн уктуу президент вето коет деп жакшы эле ишенип турдук. Жана казинонукунда. Колун коюп депутаттарга алкышын билгизди го. Ошондо дагы бир топ кичине баягы эме болуп кетти да. Эл суксуну сууй түштү. Бишкекте эле жашап жүрөсүз туурабы? Сиз экөөс көптөн бери эле Бишкекте жашап жүрөсүз. Мисалы үчүн мен баягы элдин көйгөйлөрүнө аралашып калгандан бери мага минтип келишип, моякта подпольный казино бар. Туурабы? Сиз калп айтпасам сиздин видеодон көрдүмбү? Барсаңыз керек сиз. Биз башкадан игровой эмелерге барган. Игровойлорго, казинолорго барган. Жетпей калдык да качейинчи. Жетпей калдык. Ошо бир көрсөм керек. Ал казинолор бар эле туурабы? Биздечи казинолор бар. Ойноп эле келишкен буга чейин. Подпольный ойноп келишкен, туурабы? Бул игромания деген оору, билесиз? Билем. Бул неизлечимый оору, катуу, жаман оору да. Игромания анан жана алкоголизм деген оорулар бар го. Мен байыны бир видео кайрылымда минтип айттым. Нуржигит Кадырбековгачы депутат бар эмеспи? Келгиле ушуларга мамлекет аралашып, мамлекет тыйбаса, уже ата-энелери, бир туугандар алы жетпей калды буларга. Ошентип игроман болгондорду, ошентип арак ичип алып үйүнө тынчтык бербегендерди келгиле, укугун чектейли булардын. Булар келип алып эле үйүн тоноп, сатып, арак ичип, үйүн беймаза кылып, жаңжал салган эмне кереги бар? Ал канча адамдын укугун бузуп атат ар жакта. Келгиле ошого биринчи 3 күн камайлы, болбосо 40 күн камайлы, андан 4 ай камайлы, катуу кармайлы, иштетели стройкага. Ошол 500 гектардын ичине алып кирип иштетели ушуларды. Келгиле ушундай мыйзам кабыл алалы. Бул жерде коомду тарбиялаш керек да. Бул жерде күнгөйүнөн тескейи кичине көбүрөөк болуп атабы дейм да. Жок, тескейи көбүрөөк, күнгөйү көбүрөөк, пайдасы көбүрөөк. Жок, бул жерде азыр эми бизде казинонун жабылганы канча жыл болду? 10 жылдан ашты. 12-жылы жабылса керек эле. Ошондой болду да. Бакыт Жетигенов жапкан. Азыр бизде казино жок убактан бери жаш балдарда мындай мисалы тамаки менен аракты билбеген коомдо ал ичилбейт алчы. Мисалы жок жердечи. Атын мындай сырттан бирдепкен укса деле баягы көп көңүл бурулбайт да. Эми казино салынып атыптыр. Мен казинонун курулушуна кетип атам. Казино бүтөйүн деп калды деген менен мындай өсүп келаткан жактарга да мындай кичине мындай эме берип аткан жокпузбу? Казино эмне экенин, алардын түшүнүгүн кеңейтип берип аткан жокпузбу? Азыр кичинекей балдарчы мындай өсүп келаткан балдар сиз экөөбүздөн көп нерсени жок билсе деле жок жерде анча немеге анча жок нерсеге көп көңүлүн анча бура бербейт да. Телефондон карап алып эле уже билип алышты азыр бүттүгү. Ар кандай видео. Сиз экөөбүз деле билебиз да. Сиз экөөбүз деле билебиз да. Жираф деген бар экен, анын мойну узун болот экен. Бирок точно билебиз да, Кыргызстанда жок, көрбөйбүз, аны издебейбиз да. Анан ошол сыяктуу баягы казинонун эшиктин алдына алып келип берип атсак дагы мындай расширять этип алардын кызыгын туудуруп аткан жокпузбу? Ата-энелер, биз, коомчулук, прокуратура, милиция ушул игроманиянын оорусун күчөтүп кетпеш үчүн айыл өкмөт эле баарызлап туруп каршы турушубуз керек. Сиздер, журналисттер, блогерлер, жарандык активисттер кайдегер болбошубуз керек, депутаттар. Ошентип ооруган кишини, игроман болуп ооруган кишини катуу наказать этиш керек. Жана мен айтпадымбы, 3 күн, 40 күн, 4 ай кылыпчы. Анан ошону көргөн киши экинчи баргыс болуш керек. Ошол келип туруп, ал тиги жана камакка түшкөндөн кийин да ушундай экинчи казиного аракка жологус кылып салыш керек. Илгери Совет өкмөтү ошондой эле катуу кармаган, билесиз да.
Эми азыр Турдагы укук тебеленип атат деп кыйкырып чыгабыз да азыр. Тебелеш керек ошондой укуктарды. Жанагы чачы кесик кежелер чыгат да кошон. Кандай дейсиз аларга? Тебелеш Аларга эмне керек. жооп бересиз? Ошондойлор чыкса биз да Алар жабылып, дүйнө коомчулугуна чыгарып атат, англис тилинде, орус тилинде. биз да жабылып чыгыш керек. Биз да жабыркагандар, жана үй бүлөлөр, жарандык кайда керемай эмес Бакай мырза, эми казинонун айынан эми площадтын эки башына чыгып кыйкырышабызбы эми? кыйкырышабыз керек болсо. А тигилер кыйкыра берсин, тиги жанагы кучакташып өбүшкөн, а биз карап туралыбы? Мына урматтуу туугандар, биздин бүгүнкү берүүбүздүн мейманы белгилүү активист Бакай Кашкарбаев болду. Саламатта болуңуздар, кийинки берүүгө чейин амандашканча.